Бирөөгө мисалы үчүн Куран окутуп калат, көп сандагы улуттар келет, өзлөрү союп кеткен тууган туушкандар менен келишет. Заказ беребиз же өзүбүз барып жүктөп келебиз. Кандай адал союлуп аткан өзүбүз көрүп турабыз деп өзүбүз ойношот, волейбол ойношот, футбол ойношот. Кудай жакшы, байке. Кой койноп атат, э? Биз досубуз кыз узатып атат. Бирге кызмат кылып жүрө беребиз. Грибной шашлыкпы? Чынын айтсам биринчи жолу, бирок биздин достор көчмөн калкпыз, кыргыз эли. Жалал Абад областынын Окен районунда болобуз. Кыргыз номер менен Алифард. Сузактын, Жалал Абад. Сузак. Бизге мондай-мондай кой керек. Муздайбыз, союз, жиликтейбиз, бүт бардыгыбыз чыкканда. Малды караганга бир адам, бир касапчы байкелерден болсо, жумуш кылабыз. Алар чөптөр деле клара менен сатылат да. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. Жалпы Нуркежи YouTube каналынын катталуучулары, мекендештер, Москва шаарында эмгектенип жана жашап келе жаткан бир туугандар. Баардыгыңыздарга кулактандыруу, бүгүн жакшы бир чыгарылыш. Мен ушундай бир жерде турам. Азыркы атымда тайлар, бейлер, ушулар бар. Бул жер кандай десеңиздер, бул жер Мытищи, Москва шаарына өтө жакын, Медведково метрого. Бул жерде жанакы кой бар, Нурбек байкенин, Нурбек таксырдын мындайча айткасы чарбасы. Эсалы борбору, кой, мал, там жылкы, уй ошолорду союп сатып, эттер боюнча заниматься эткен Нурбек таксырдын чарбасына бүгүн да келип отурабыз. Биз менен бирге болуп, каналдан алыстабай, лайктардан басып, анан катталып туруңуздар. Нурбек таксырдын иниси Курсант таксыр менен Мерсира маяк кылалы дагы ушул жер боюнча кенен чарылыш кылып берели. Ассалам алейкум. Алейкум салам. Жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мындай кылалы. Эми бул чыгарылышты балким биринчи жолу көрүп аткандар болушу мүмкүн да. Биринчи жолу көрүп аткандар үчүн ушул жер боюнча бир кыскача айтып өтүңүз. Негизи эле кандай жер, эмне кылат? Ошол эми мал боюнча да, жалаң мал боюнча. Кээ бирөөгө мисалы үчүн Куран окутуп калат, жакшылыктар болуп калат, тойлор болуп калат. Ошого ушул жерден келип соода кылып, алып, ушундай келип алып кетип турушат. Жалпы мекендештер ушул жерден көп келип, көп алып кетип турушат. Бир эле кыргыздар эмес, көп сандагы улуттар келет. Африкадан бери, Бангладештерден бери келип соода алып кеткен убактылары көп. Өзбек туугандар келип, куйруктуу койлорду издешип, ушинтип алып кетип турушат. Анан эми кандай десек, жалпы ушул мекендештер үчүн кызмат биздин кызмат деле. Ушул жерде жылкылар бар, койлор, эчкилер. Анан жылда ушу ноябрь айынан баштап, жылкынын эти уйдун этинде баштайбыз. Күн кичине салкындап муздай баштаганда эттерди да баштайбыз. Азыр шартка байланыштуу ал майдалап 5 килограммдап 3 килограммдап тараткан эттерибиз азыр баштар элек. Ноябрдан баштап буюрса жылкыларды союп баштап союп дагы доставка менен дагы жеткирип берип турабыз. Заказ болуп калат. Быйыл деле иштейбиз. Жыл деле ушу ноябрдан эмнеге чейин апрелге чейин иштейбиз. Ошондо бул жер жалпак сөз менен айтканда мал базардагы экен. Эс алуучу жерлер да бар экен. Ооба, ооба. Анан кой, эчки, бээ ошоларды деле келип живой соодалашып ушул жерден деле сойдуруп алышат. Ушул жерден мисалы үчүн келишет, өзлөрү союп кеткен тууган туушкандар менен келишет, биздин балдар деле кызмат көрсөтүп союп чучуктарына чейин жасап беришет. Мисалы үчүн келгенине аз күн болду бул жылкылардын келгенине. Заказ да мисалы үчүн бир туугандар 27-чи сентябрда той берет элек, бирөөлөр 22-сінде той берет элек дейт. Келип задатагын берип жылкыларды тандап, мына өзүңүз көрүп турган жылкыларды тандап алган. Мисалы үчүн могул жерден уже төртөө бешөө уже сатылып кетти десек болот да. Заказ кылынган. Экөө союлуп кетти, буюрса тойлорун өткөрүштү. Ошого жараша. Анан ошол эми жалпысынан айтканда ушул мекендештердин кызматында да бардыгы эле. Мал жандыктар бүт жаңыланып турунат. Жаңыланып турат, азайгандан бир экөө калганда заказ беребиз же өзүбүз барып жүктөп келебиз. Каяктан келишет? Мисалы могу азыр булар мен көп деле эме кылбайм. Тайлар, бейлерби? Жерде мерке кургач аралаш, эки кунан бар, калгандары тайлар, анан бир бээ бар. Бул бээ сатылып кетти. Ошондо булар каяктан келет дедиңиз? Булар Калмыкиядан келет, Астрахандан келет. Ошо ысык жакта, Болгариядан ар жактан келишет. Калмыкия, Астрахан,
ошол ичинде райондордон келишет. Ошондо өзүңүздөр деле барып алып келген учурлар болот экен да, э? Көбүнесе өзүбүз алып келебиз. Аха, кой эчкилерди деле ошол сыяктуу. Кой эчкилерди деле ошол сыяктуу. Ал жакта деле мисалы үчүн баягы соодагер туугандар бар. Ал жактан сатып алышып, бул жакка Москвага алып келип жыбой өткөрүшөт. Ал жактан жыбой алышат, бул жакка келип жыбой өткөрүшөт. Килограммга саналабы бул жерде? Оо, жыбой килограммга саналат. Койлордун веси 300 рубльден, коздордуку 330-дан. Мисалы үчүн эчкиники 280, эчки серке улактар 280. Эми бул жерде баягы бул жакшы кой экен, бул андай экен деме жок, ошо таразага тартылат, таразада канча көрсө ошо менен баасы кете берет. Өткөндө бир эже келип айтат, биз эми такай келип алганыбыз эмнеде дейт, базарда деле эт көп дейт, просто дейт, бул жерден дейт адал союлуп аткан өзүбүз көрүп турабыз дейт, өзүбүз көрүп дейт, анан баягы ошон үчүн келебиз дейт, болбосо базар менен бирдей эле болуп калат силердики дейт. Мындай карасаң туура эле ал эженики делечи, базар менен эттин баасы бирдей эле болуп калат. Просто эми өзүңөр көрүп адалдап союп ошол эле деми эме кылысычы, адамдын баягы жүрөгү эс алат да, өзү адал союп адал союп атат. Шектенүү болбойт, эч кандай шектенүү болбойт. Койлор 40 килограммдан башталат, 40 килограммдан 70 килограмга чейин кетет койдун салмагы. Сиздер бул жерде союп бересиздер? Союп беребиз, союп башын куйкалап кандай айтса жиликтеп чаап пакетке салып машинасына салып беришет балдар. Парковка кенен акысыз, өзлөрү келип эс алып келип союп жеп отуруп кетсе да болот. 150 адамдан ашык орундуктар бар, 6-7ге бөлүнгөн. Жоро жолдоштор, классташтар, туугандар деле койчу, ар кандай эме шарттар менен келип эс алып кетишет туугандар. Шерин өткөзгөндөр болот, куран окутуп кеткендер болушат, өзлөрү союп. Бул жерде отундарыбыз бүт бекер, казандарыбыз бар, бүт суу, бардык нерселердин ошо мекендештер үчүн кызматта. Жанагы ал чайник, тефаль, посуда, бүт идиш, термос, бардыгы бар, кашык бар, болгон ошо эме кылып кетишет. Ар адамга 300 рубльдан төлөшөт, отурганына идиш аягын жуушпайт, как положено өзүлөрү каалагандай пайдаланып кечке маалы таркап кете беришет. Оюн ойношот, волейбол ойношот, футбол ойношот. Жерлер деле бар. Жерлер бар. Бизде эс алуучу тапчандардын башталыш жери жана ушундай эле казан, очок, устукандарды бөлүп ушундай эмеле кылган жерлер биздин таксист коллегаларыбыз, кыргыз мекендештерибиз, байкелерибиз, агаларыбыз эс алып аткан учур экен. Биз досубуз кыз узатып атат, ошонун эти мышырып. Сиздер достор тарап кызматтасыздар. Байкем слоя жакшы экен пишырганына. Пиширип ошо эттерди муздатып салып атабыз уже. Жакшы, кудай кылып. Рахмат ака. Ушул кызматында жүрө бериңиз. Жакшы. Биз да биринчи достордон биринчиси уже кыз берип атат эле. Мындайча айткенде качин башталды бизде дагы. Рахмат ака. Все. Ассалам алейкумдар. Микрофонду бериңиз. Кандайсыздар анан? Микрофон сиздер жакта угулуп атат. Сүйлөйбүңүздөр. Эс алуу сонун болуп атабы? Айылдагыдай эле бир угулда картабы же эмне кетип атат? Жакшы, жакшы. Мынакей. Элди. Элди коллегаларыбызды бүтүп чакырасыздар, а? Иншалла. Ошондо ашып калган мисалы тамак, эт ушундай ашып калса алып кетчү. Өздөрү менен өздөрү бүт салып алып кетишет, болгон идиш аякты таштайт, аны өзүбүздүн эмелер жууп эме кылып алышат. Жакшы. Ладно, бакелер, эс алуулар жакшы болсун. Ойдогудай эс алыңыздар. Нуркежи Ютуб канал. Адам жайлары. Баткен сила. Болду, ийгилик сиздерге. Так, бул жерде пловпу? Курдак. Курдакпы? Да. Бул грибной шашлыкпы? Чынын айтсам биринчи жолу, бирок биздин достор, аяштар, классташтар экинчи, үчүнчү жолу экен. Бизге предлагать этти, бул жерде биз келдик. Мен лично мен биринчи жолу өтө жакты. Анан бир жолу бир детский площадкаларды уюштурсак балдар үчүн. Себеби биз балдар үчүн жашайбыз. Балдар алаксып турганга. Алаксып турганга бир кичине оюзо, кичине бир неме песочница дегендей, э? Ошолду үчүн атак өтөсөн кыргыздарга шарт. Биз очоктун боюнда көчмөн калкпыз, кыргыз эл. Бул нерсе бизге жагат. Эмнеси айтканда, эмнеге этти булап, күлгө чоп ороп жеш керекпиз. Дастоконубузду өзүңөр билесиңер, э, чачылып арда. Мына дастоконубуз. Нан бар жерде сый бар. Ооба. Ошон үчүн бардык айсон. Салам жолдоп коюңуздар. Нокен район, Жалал Абад областы Нокен районунда. Жаңы эле келдиңерби же? Ооба, жаңы эле. Эмне эле баштаптырсыңар, э?
Кайсы районун балдары? Ош облусунан. Ош облусунан балдары? Ош облусуна салам. Эс алуулар ойдогудай өтүп атабы? Бар, жакшы буйурса. Жакшы, разысыңар. Көңүлдөрдө. Бүт шарттар менен камсыз кылып берди. Ооба. Очок, идиш аяк. Биринчи жолу келишибиз. Аха. Каяктан билип калдыңар? Ошо YouTube-тан эле көрүп. YouTube-тан эле көрүп, э? Аа, жакшы. Алдын бир-эки жолу келип, сойдуп кетип келебиз. Анан ошондон кийин эс алуулар мыкты. Биринчи жолу. İnşallah esallular son ötsün, oydoğuday ötsün. İyilik sizlerge. Kırgız nömür menen Alfard, jana Rossiyska nömür menen taksist kollegalar ushbul jerge köp kelişetken. Parkovka aytkanda ele, jogoruda silegende ele. Kene, karaŋızlar. Aksapark sıyaktuu ele eken bul jer. Eŋ zor sonun jer. Esallar. Biz постоянно уже bir jıldan beri aşık keletabız. Aşka. Jigitler, klasstaştar, ayıldaştar menen. Oo, polnoy semeyni dagı kelip şol jerden. Сразу цельно вони жүрүп турган любой баранды үшөп туруп сойдуруп бул жерде эле жеп алып кетебиз да. Ошондой жана практичный бизге өзүбүзгө чем барып магазиндан билбеген көштү алгандан көрө эң сонун бул жерде. Бул жерде азыр өзүңөр көзүңөр менен 100% көрүп тандыган коюңарды союп берип салганы халал. Аа, эс алуулар ойдогудай иншаллах. Ооп, иштер болуп атат. Болуп атат. Каяктын жигиттери? Сузактын, Жалалабад. Сузак, Жалалабад жигиттерине салам. Келиңиз, Алла ыраазы болсун. Эс алуу мыкты деңгээлде өтсүн. Мекендештерибиз бар да, жумуштан колдор бошобой калат. Анан видеобуздан эле чалышат. Бизге мондай кой керек. Мынча кларамга чейин, мондай сомго чейин деп. Анан видеодон синим айтып эле, мондай козу, мондай кой деп айтып көрсөтүп, сойдуртуп, как болсо таксиден салып жүрөбүз. Бул даяр, даяр. Алар аксасын которуп жүрөт. Ошондой эле жол менен өзлөрү келбей дагы алып кеткен туугандарыбыз бар. Күнүң ура эмес, бирден экиден болуп турат. Аха, демек ошондой кызмат эле бар экен. Бар, бар. Касап өзүнүн ишин алып аттыр, микрофонду. Ассалому алейкум. Алейкумассалам. Азыркы учурда козу, кой эмне сойлоп атат? Козу, кочкор. Козу, кочкор. Скорость боюнча канча убакытта сойуп кетесиз? 15 мүнөт. 15 мүнөттө. Ашыккан жок. Ошондо сиз муздайсыз, союз, жиликтейсиз, бүт бар дедиңиз. Устуканда. Устуканда, э? 12ге бөлүп. Айтканда. Аха. Жакшы, мынакей. Туугандар, көрдүңүздөр, а? Алар ыраазы болсун, ишиңизге ийгилик. Рахмат. Кеттик эми кийинки локацияларды, кийинки жерлерди көрсөтө берели. Сизге тоскоол болбой эле, а? Мындай болот экен да. Мен айтып өтөйүн. Мисалы, мен сыяктуу эле бир эт аларман, кой аларман бирөө болсо, бир койду көрсөтсө, э? Бир койду көрсөтсө, ошол койду алып туруп, таразага тартасыздар. Таразага тартабыз. Мынакей. Таразага тартылат. Таразага тартылгандан кийин анан жанакы кой 300 рубльдан эчки серкелерди 280 дедиңиз. Козулар 330. 330. И таразадан эле эметкенде бир кой, козу, серке, эчки баасы канча турат, ошолор сразу чыгат. Мынакей. Бизге азыр малды караганга бир адам, бир касапчы байкелерден болсо жумуш калабыз. Алардын шарттары, эмелери, ичкен жеген жатакана бекер, регистрацияларын өзү жасап беребиз, айлыгын ошо телефондон келгенде өзүбүз сүйлөшүп такташып алабыз. Калган шарттары менен камсыз кылып беребиз. Калган шарттар бүт камсыз кылып беребиз. Үчүнчү корого кирип атабыз. Бул жакта койлор ошо багууга, багуудагы койлор. Кимдир бирөөгө кандай маанинде керек болуп калышы мүмкүн. Мынакей, бул үчүнчү короодогу койлор. Багуудагы койлор дедиңизби? Жаңы киргиздик да багуугачы. Бул жерде деле дагы бир жүздөй. Жүздөй койлор. Бул жакта жанагы эми мал болгондон болот, арасынан бооз койлор келип калат. Мына могу кой эгиз тууду, ушундай тууган койлорду, желин жетип калган койлорду бул жакка коебуз. Бөлөк. Мынакей. Ой, улагы менен. Бул кире бериш экен, э? Кире бериш асфальтталган. Территория өтө чоң экен. Территория өтө чоң. Мынакей. Территория бар. Сиз азыр кире бериштен бир кыйла алыстап кеттик, но тетне дальше турат машиналар, парковкалар. Территория чоң. Бул жак мини токой. Сейл деп эс алуучулар үчүн. Бияқта дыйканчылык барбы, жокпу? Дыйканчылык жок. Ошо бул стоянка
күндүз минтип култап коебуз. Жаш балдар келип, ойлонуп, андай мындай кылып жүрүшөт машинелер менен келип. Ошо курбан айтта ушуларда, ушул стоянкалар иштейт курбан айттарда. Маракелерде адамдар көп болгондо стоянканы ачып беребиз, иштейт. Тоо ушул жерден киришет, кой бар деп алттанган чогу жазса, навигатор көрсөтөт. Россиянын любой булуң бурчунан көрсөтөт. Бир эле Москва эмес, Россиянын кай жеринен кой бар деп ушинтип алттанган чогу жазса, түптүз ушул тосканы көрсөтөт. Эч кандай адашпайсыздар. Биз сиздердин кызматыңыздарда дайым даярбыз. Келиңиздер, эс алып, өзүңүздөр көзүңүздөр менен көрүп, койлор сойдуруп, буюрса иншалла ноябрдан баштап жылкынын эти, уйдун эти кайра эле башталат жылдагыдай. Кудай кааласа келип туруңуздар. Чыгарылышы жаккан болсо лайктардан басып, каналга катты лайк болсоңуздар, катталып кетиңиздер. Түшүнбөгөн суроо жоопторуңуздар болсо экранда көрсөтүлгөн телефон номерлер боюнча байланышка чыгып, полностью маалыматты тактап алсаңыздар болот. Биз сиздер менен кийинки чыгарылыштарга чейин коштошобуз. Баарыңыздарга ассалам алейкум.